Бұл видеолар Кыргыз элине отчет да. Сбор чогулганда 7 миллион бүт дейли уккан, бүт барды уккан, бирок кетерин дагы ошо 7 миллион адам билген болсо, биз дагы жоопкерчилик бар да. Бир эле биз эмес, мына келсең. Азыр Русландын өзү да келет, Хамзан. Ассаламу алейкум. Ана. Абдел, Дамке, Байхан. Все, Байхан чогулушуна ошол жигиттер салым кошушкан. Назарчикна, буйрса Дубайга кетип атышат, азыр бардыгын чогултуп, анан дагы бир отчет беребиз. Бул видеолор 510 миллиондун итогуй отчету. Дубайга учуп атышкандары. Чектерин бүт бардыгын бүгүн көргөзөбүз. Биз общий командабыз менен келдик. Аскаровто жамаатчы. Азыр эми аяк барайлы, бир кофе ичип отурган ошол эле. Болду. Руслан канчада келет экен? Назарчикна, буйрса Дубайга кетип атышат, азыр бардыгын чогултуп, анан дагы бир отчет беребиз. Бул видеолор 510 миллиондун итогуй отчету. Дубайга учуп атышкандары. Чектерин бүт бардыгын бүгүн көргөзөбүз. Биз общий командабыз менен келдик. Аскаровто жамаатчы. Бир жагынан сүйүнсөк, бир жагынан бул Абдемко бар да. Аны эми камерадан тышкары бир аз каралашып жардамдашып атабыз, бирок сизди да узатабыз абжа. Аз күндө. Балдар 3 ай болот да аяктачы. Анан ошо 3 айдын ичинде Аймеримдин апасы ушул Луиз эже, алайдан болот абжем. Аймеримдин өзүн да ушинтип общий Кыргыз эли узатып койгон болсок, өтө сонун болот. Азыр 3 жигитти узатып, мына Кыргыз эли көптү күрсөк көл болот, эч кимибиз ишенгенбедик эле. Мисалы демичи чындап бул 170 миллион сомго ишенген эмеспиз да өзү. Негизи муну чогултуш кыйын да, бирок ушул мына жаратканыбыздын колдоосу менен Кыргыз эли себепчи болуп 510 миллион ровно 10 күндө чогулуптур да. Ровно 10 күндө чогулуп калды. Бул мен деген миллиард, мен деген бай мамлекеттерде да боло элек. Биз кыргыздар менен ушундай экенбиз. Түгөнгөн сайын күчөйткенбиз да. Акырында көрдүңөр да, мындай акча берейинчи деген адамдар болду. Азыр эми мына Аймерим карындашыбыз калды, ошону чогултуп берсек. Бул видеолор эмне үчүн? Бул видеолор Кыргыз элине отчет да. Сбор чогулганда 7 миллион бүт дейли уккан, бүт барды уккан, бирок кетерин дагы ошо 7 миллион адам билген болсо, биз дагы жоопкерчилик бар да. Бир эле биз эмес, мына келсең. Азыр Русландын өзү да келет, Хамзандын атасы. Мына Асландын атасы. Булардын өзүндө дагы өтө чоң жоопкерчилик бар. Бекмамат келсең, бул Байхандын атасы. Булардын өзүндө да жоопкерчилик бар. Акча каякта, мисалы түшүнбөгөн адамдар комментарий жаза берет экен да. Акча каякта, бунун тосоркону мындай экен, андай экен депчи. Булар адам да, булар жашаш керек. А бирок ошонун отчету ушул болгон үчүн ушул нерселерди чыгарууга мажбур болуп атабыз. Болбосо акчасын алышкан, баардык алышкан акчаны бүттү, болду. Биягын жарыя кылбайлы коелу десек деле болот, бирок арабыз адамдар бар экен, ошолор үчүн отчет берип коелу деп атабыз. Ошон үчүн биз мына бүгүн аэропортко узатканда минимум 10-15 видео киргизебиз. Ар биринен кандай болду, эмне болду, чектерин көрөбүз. Барганда кандай болот экен, кандай договор түзүңөр депчи, ошол жагын туура кабыл алып, биздин бүгүн видеолорубузду көрүп башкалар менен бөлүшүп коесуздар. Аскар. Ушул күндү кандай күттүң, канча күттүң? Досум. Азыр баягы орусчасы мурашка по коже дейт го. Ошол күн келди да, иншалла. Себеби 510 миллиондун отчету бүгүн да. Бүгүн Дубайга кетишет. Кыргыз элинин чогултуп бергени, чын эле Дубайга кетеби, чын эле укул ошончо дегенди ушунчалык коркконбуз да негизи. Бирок бүгүн ошолордун акчасы төлөнүп, официально мына Дубайда уже бүгүн биздин өкүлчүлүктөр тосуп алып, больницага кетип атышат досум. Мындай Тарых иншалла. Сборду баштагандан ушул жерге чейин убакыт кандай өттү? Эми досум, ортодо өтө көп нерселер болду. Баа подкасттарда да айттык го. Ошого кандай болбосун балдар жакшы болуп кетсин. И все болду, ошол эле досум. Кыргыз эли, бүт Кыргыз эли, 7 миллион Кыргыз эли себебин кылдык да. Бирок мен билишимче сен жаман кызат болдуң да ушул. Эми баарын да ойлоносуң да, конечно, кандай болот, эмне болот, жоопкерчилик деген нерсе бар. Бирок шүгүр күнүнө бир жолу, хотя бы бир жолу сен маалымат алып атканыңды билем да. Русланга чалып, Акылына чалып. Ответственность досум, бул жерде чоң жоопкерчилик бар да. Ана жигиттер башталды, буйрса ке. Өзеле бир экен, тарыктын иншалла бүгүн жатабыз. Ассаламу алейкум. Ошол күндү көп күттүңүзбү? Канча күттүңүз? Буйрса бүгүн сапар алып аттыңыздар. Аман эсен, ийгиликтүү, Кудай өзү колдосун. Аман эсен барып келиңиздер. Иншалла, Алла разы болсун баарыңыздарга, колдоп бергениңиздерге. Дагы деле колдоп жатышат. Сиздин балаңыз каякта? Краскада уктап атабы, камерага көрүп албайт деймиз, Өтө сонун. Азыр 3 жигит узатып, Кыргыз эли
көптү күрсөк көл болот, эч кимиз ишенбеди эле. Мисалы демичи чындап бул 170 миллион сомго ишенген эмеспиз өзү. Негизи бул чогултуш кыйын да, бирок ушуна жаратканыбыздын колдоосу менен кыргыз эл себепчи болуп 510 миллион ровно 10 күндө чогулттур да. Ровно 10 күндө чогултуп. Бул менмин деген миллиард, менмин деген бай мамлекеттерде да болду элек. Биз кыргыздар менен ушундай экенбиз. Түгөнгөн сайын күтүп экенбиз да. Акырында көрдүңөр да, мындай акча берейинчи деген адамдар болду. Азыр эми мына Айберим карындашыбыз калды, ошону чогултуп берсек. Бул видеолор эмне үчүн? Бул видеолор кыргыз элине отчет да. Сбор чогулганда 7 миллион бүт эл уккан, бүт барды уккан, бирок кетерин дагы ошо 7 миллион адам билген болсо, биз дагы жоопкерчилик бар да. Бир эле бизде эмес, мына келсең, азыр Русландын өзү да келет, Хамзанын атасы. Мына Асландын атасы. Булардын өзүндө дагы өтө чоң жоопкерчилик бар. Бекмамат келсең, бул Байхандын атасы. Булардын өзүндө да жоопкерчилик бар. Акча каякта, мисалы түшүнбөгөн адамдар комментарий жаза берет экен да, акча каякта, бунун тасыркону мындай экен, андай экен депчи. Булар адам да, булар жашаш керек дейт. А бирок ошонун отчету ушул болгон үчүн ушул нерселерди чыгарууга мажбур болуп атабыз. Болбосо акчасын алышкан, баардык алышкан акчаны бүттү болду. Биягын жарыя кылбайлы коелу десек деле болот, бирок арабыз адамдар бар экен, ошолор үчүн отчет берип коелу деп атабыз. Ошон үчүн биз мына бүгүн аэропорт узатканда минимум 10-15 видео киргизебиз. Ар биринен кандай болду, эмне болду, чектерин көрөбүз. Барганда кандай болот экен, кандай долбоор түздүңөр депчи, ошол жагын туура кабыл алып, биздин бүгүн видеолорубузду көрүп башкалар менен бөлүшүп коебуз. Ассаламу алейкум. Айберимдин апасы Байхандын жол. Кандай сабже? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кантип атасыз? Амансызбы? Буюрса узатканы келди. Салам алейкум. Мына Байхан. Сиз дагы артынан кетесиз, Кудай буюрса, аз күндөчү. Азыр булар барып опыт алып келишсин абже. Опыт алып кичине антин кичең кетесиз да. Сизди өзүбүз узатабыз. Мен кечетен бери укканым бери аябай өзүбүз узатабыз буюрса абже. Мына бүгүн балдар укол алат, жакында ден соолукта болот, булардын шифасы берсин деп Кудайдан тилеп атам. Буюрса дуа кылыңыздар сиз дагы. Буюрса ошо Аймерим дагы сон болсо. Кандай жакшыбы? Мен сол жакшы. Кана Байхан, кана Байхан. Байхан кана? Мына Байхан. Ой, Аслан. Аслан уктап атат азыр. Ойгонсо эле Дубайда укол алган болот буюрса. Жакшы болуп келет. Азыр Хамза келет. Буюрса уктап атышат. Сапар кандай, жакшыбы? Жөнөдүңөрбү? Буюрса. Ой, Дубай ысык. Секин барып жакшы болуп кетти азыр.